Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган 19 баш ургаачы козуну көрсөтүп беребиз. Карап коюңуз. Бери үркүтүп кой, кетип калбасын. О, мына токтоду. Красавицаларды бир карап коюңуздар. Ачык айтайын, мына кой баккандар, кой тарткандар. Мына пешкаблоктун жанынан өзүңүздөр мындай бозоруп көрүнүшүн билесиздер, э? Башында эле ушуну айтып коеюн. 19 баш, линия 80, ийгилик, береке беле? А, сапат, а? Сапат, ийгилик, береке. 3 линиядагы быйылкы ургаачы козулар. Дүң баасы 2000 доллардан. Ушу жашыл чөпкө жабышканда дагы бир жакшылап карап коюңуздар. Кичине чаңыды. Эми ачыгын айтканда, кулактуу козулар экен. Кимге кулак, мондай коңколуу козулар керек болсо, кызыгыңыздар. 19 баш 2000 доллардан. 38 миң доллар болуп калабы, э? 19 баш. Эми жаштары бир арты 4-5 ай окшойт, а? Мына чоңдору бир 8-9 айлык окшойт мыналар. Жандай эмес. 8. Болду, 8 айлыктар экен. Чөптү аралап кетти. Азыр эми кайтарабыз акырынчы. Кана, бир көрүңүздөр. 2000 доллардан 3 линиядагы. Булардын дареги Чүй, аэропорт Кордай тарапта, Васильевкада турат. Эми жүндөрүнө, кулактарына жакшылап басым жасайсыздар, э? Дүң баасы 2000 доллардан ушулардын бааларын койду. Эми бир айдасак, тияк карап, э? Анан эмелерин көрөт элек ошондочу. Булардын кулак баштарын жакшылап көрөт элек. Мынау башка экен, мынау. Бир эки үчөөнү бийил качырса деле болот окшойт, а? Мынау аппак красотка экен. Коңкосунун жакшы жагын көрдүңүздөрбү? Коңколор жакшы экен. Ушуларды кочкорго ишенсеңиздер, бир качырсаңыздар дагы болот. Мондай турганда кулак баштарын жакшылап көрүп алыңыздар. Оппана, оппана, оппана. Тет жакка узун айдайлыбы, э? Узун айдасак чаңып кетет экен да. Ушундай тегерени баштарын көтөрсө, мынунун кулагы вообще катуу экен мына. Мына кетти го. Бул эми ийгилик, сапат линиялар эми каяктан чыкканы сиздерге белгилүү болот. Булар прямойбу же внучкаларыбы ошо? Прямой, а? Бол. Кыздар, каяктан чыкканын билдиңиздер. Ал жактан кулак катуу чыгат. Кулак деген нерседен коркпосо болот, э? Машалла. 80 кайсы линия көп басымдуу кылат? 80 внучкалары бар экен. Үчөө, а? 16 баш ийгилик, сапат, э? Машалла. Кана, анда эмесе, туугандар, ушул линиядагы козулардан алабыз десеңиздер, бир кызыгып көрүңүздөр. Мына кошумча суроолор болсо, ээсине чалып сурайсыздар. Биз сиздерге болушунча маалыматты берип атабыз. Ден соолуктары эми мындай ал сиздерге көрүнүп турат го, эми ден соолугу начар козу эми монтип басканда эле көрүнүп калат. Эми козулар эттүү, жүндөрү кыркылган, мындай эти да толуп турат. Анан кулак башына сөз жок, мына 90% кулактуу экен. Сиздерге дагы мага көрүнгөндөй эле көрүнүп турат. Анан баса куйруктарына маани беребиз, э? Мына агып калган же жанакындай учтуу куйрук деген куйрук жок. Мындай баары эле почти ачык, тик куйрук, почти мындай 99% десек болот, э? Машалла. Мындай красотка. Мына чаңга жөтөлүп атат да, чаңга мен да жөтөлгүм келип кетип атат. Айда жок, сиздерге сүйлөп берип атам. Сиздер эми кошумча маалыматтарды алам десеңиздер, ээсине чала бериңиздер. Биз сиздерге бир четтен маалыматты бердик. Ушул жака өтүп гүлдү жей берсин эми. Мобул жактан куйруктарын жакшылап караңыздар. Анан кулак башын караш үчүн могу жерде кыйын болуп атат кичине. Сиздер алдыга, аркага түрдүрсөңүздөр, эми кулак баштары көрүнөт. Мына жактан деле байкалып турат. Чынын айтканда, кулактуу эң чоң куйрук мынау. Калганы буга караганда бүт эле компактный куйрук экен да. Мына ушундай байкелер, э? Ушул козуларды эми алып, карап, келип көрүп бага бересиздер.